Урматтуу курултайга келген алыс жакындан келген коноктор, сиздерге биринчиден бизди сыйлап, урматтап келгениңиздерге рахмат. Экинчиден, биздин ушул курултайды колдоп беришиңиздерге биз тилектешпиз. Андан экинчи, биз ушул биз элдик дарыгерлердин чогулуп, аздан чогулуп, баарыбыз бирден кыйынчылыктар менен ушунчалык чогулуп жыйналдык. Ушулардын баардыгыңыздар кошулуп, биргелешип, бир жакадан же кол жол неме чыгарып дегендей, баардык ишти биргелешип алсак, биздин урматтуу президентибиз баардыгын колдоп берсе, биз дагы жок, биздин элде сакайбайт деген витилиго ооруну сакайтканга дарыларды даярдап, ошол витилиго ооруну көтөрүп чыкканга мага жардам берсеңиздер, ушул витилиго ооруну, кудай буюрса, дарылап, эффекттер бар. Эми Алла берген шыпасын өзү берет, бирок сакаят. Сакайбаган гнойный воспалительный процесс, псориаз, неме, жанагы тери ооруларыны болгон болсо, кайрылсаңыздар, жардам беришке ар дайым даярмын. Ушул үчүн сиздер менин немелеримди колдоп беришиңиздерди суранам. Рахмат сиздердин келип бизди колдоп бергениңиздерге. Биринчиден, бизди уюштурган Хашим агайга, экинчиден, биздин жолубузду, жазуубузду жазып, баардык кызматты кылып жүргөн Аидага, үчүнчүдөн, биздин агайыбыз эметпейм агайга. Баардыгыңар ушундай бирдиктүү болуп, биригип, акырына чейин жумушту жасайлы. Рахмат. Сизге чоң рахмат, Төргөт айым.